Үстүбүздөгү жылдын 28 ноябрында жогорку кеңешке депутаттарды шайлоо өтөт. Өлкөдө жалпысынан 36 шайлоо округу бар. Добуш берүүгө акылуу кыргызстандыктардын саны 3,686,921 түзөт. Ал эми бүгүн 9 сентябрда жалпы шайлоочулардын алдын ала тизмеси жарыяланат. 19 сентябрдан тарта шайлоочулар өздөрүн тизмеден аныктай алат. Жогорку кеңешке аралаш тутум боюнча 90 депутат шайланат. 36 депутат бир мандаттуу шайлоо округунан, 54 депутат партиялык тизмелер боюнча. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча талапкерлерди саясий партиялар, бир мандаттуу шайлоо округтар боюнча партиялар жана жарандар өзүн өзү көрсөтө алышат. Депутаттыкка талапкерлерди жана партиялардан талапкерлердин тизмесин 13 октябрга чейин көрсөтүүгө мүмкүн. Каттоо үчүн бардык документтерди кабыл алуу 18 октябрда саат 18:00 аяктайт. Үгүт иштери 29 октябрда башталып, 27 ноябрда саат 8:00 аяктайт. 27 ноябрда шайлоо участоктарынан сырткары добуш берүү жүргүзүлөт. Шайлоонун расмий жыйынтыгы 18 декабрга чейин аныкталат. Парламенттик шайлоону өткөрүү үчүн болжол менен 602 миллион сом жумшалат. Сарпталуучу каражат алдын ала эсептелгендиктен шайлоого жакын анын суммасы өзгөрүшү ыктымал. Ушул округтар аныкталгандан кийин биз азыр сметаны чыгымдардын сметасын иштеп чыктык. Жакынкы күндөрдө смета бекитилет. Азыркы алдын ала эсептер менен 602 миллионго жакын чыгашалар пландаштырылып атат. Бирок биз дагы биздин эл аралык партнерлордун колдоосу дагы күтүлүп атат. Шайлоочуларга болушунча тезирээк жаңы эрежелерди түшүндүрүү ишин алып баруу зарыл. Мындай пикирин БШКнын мурдагы төрагасы Акылбек Сариев Марал радиосунун эфиринде билдирди. Себеби шайлоочулар адашып, добушу жокко чыгып калат. Бул өз кезегинде нааразычылыктарга алып келиши мүмкүн. Сөзсүз түрдө бир бюллетенде 2 белги болушу керек. Биринчи белги партияга, экинчи белги талапкердин катар номерине берилет. Эгер ошол бюллетенде партияга белги коюлбай калса, же партияга коюп туруп, эки талапкерди белгилеп койсо, анда жараксыз болуп калат. Эң негизги шарт бир талапкерге, анан бир партиянын атына белги коюу керек. Чет өлкөлөрдө шайлоо участкаларынын саны 57-ни түзөрү айтылды. Анын ичинен 9 участок жаңыдан ачылат. Чет жактагы мекендештер бир мандаттуу округдар үчүн добуш берүүгө катыша албайт. Бирок алар пропорционалдык шайлоого катыша алышат. Чет өлкөдөгү биздин убактылуу жашаган же жүргөн жарандарыбыз бирдиктүү шайлоо округуна катталды деп эсептелет. Бул эмнени билдирет? Чет өлкөдө жүргөн жарандарыбыз ушул пропорционалдык тутум менен шайлануучу депутаттардын шайлоосуна катышат. Бир мандаттуу округтарда Кыргыз Республикасынын аймагында гана катталган жана шайлоочулардын тизмесине киргизилген жарандарыбыз шайлоого добуш берүүгө катыша алышат. Жарандар шайлоо учурунда мыйзам бузуулар жана даттануулар боюнча БШКга жана укук коргоо органдарына кайрыла алат. Жогорку кеңештин 7-чакырылышында парламент 90 депутаттан туруп, алар пропорционалдык жана мажоритардык система аркылуу шайланат. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, регион.